эфирде хабарлар маалымат программасынын кечке чыгарылышы студияда Айжана Досумбетова. Саламатсыздарбы. Алгач күндө негизделген окуялардын кыскача түйүнүгү. Бишкекте жүк ташыган учак кырсыкка кабылып 41 адам мерт кетти. Каза болгондордун басымдуусу учак кулаган дача суу айылынын тургундары. Кырсыкка кабылган учактын бир кара кутусу табылды. Учурда окуяны министрлерден куралган өкмөттүк комиссия иликтеп жатат. Учак кыйраган жерде чатыр тигилип тамак аш уюштурулууда. Ошондой эле кырсыктан жабыркагандар мейманканага жайгаштырылат. Учактын кыйрашына байланыштуу жабырлануучуларга көмөк көрсөтүлөт. Бул жаатта өзгөчө кырдаалдар министрлиги кум жардам чогултуп жатат. 17 январ авиа кырсыктан каза тапкандарга аза күтүү күнү деп жарыяланды. Мындай буйрукка өлкө башчы кол койду. Бүгүн эрте менен Бишкекте Манас аэропортунун жанында жүк ташуучу учак кыйрады. Дачалар жайгашкан аймакта жүз берген кырсыктан учкучтардан сырткары жай тургундар да жабыркап, окуя адам өлүмү менен коштолду. Ага байланыштуу 17 январ авиа кырсыктан каза тапкандарга аза күтүү күнү деп жарыяланды. Мындай буйрукка президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Ага ылайык эртең өлкө аймагында мамлекеттик туу түшүрүлүп, көңүл ачуучу иш-чаралар өтпөйт. Каза болгондорго каза аза күтүү менен жана алардын туугандары менен жакындарынын кайгысын тең бөлүшүү токтом кылынат деп айтылат мамлекет башчынын жарлыгында. Гонконгтон Стамбулга бараткан туркиялык учак кырсыкка катаал аба ырайынан улам кабылган. Учурда окуяны министрлерден куралган өкмөттүк комиссия иликтеп жатат. Бул учурда башкы прокуратура учактын кулашы боюнча кылмыш ишин козгоп, тергөө амалдарын баштады. Акыркы маалыматка ылайык, жалпы 32 адам жеринен каза таап, 20га жакын киши ооруканада жатат. 9 адамдын дене бөлүктөрү күч органдары тарабынан табылган. Арасында кыз келиндер жана жаш балдар дагы бар. Кененирээк Гүлзара Бакаеванын материалы. Күч органдары таңкы саат 8:00 баштап куткаруу иштерин жүргүзүшүдө. Кырсыктан бир үй бүлө мүчөлөрү толук каза болгону да айтылууда. Учак катуу ылдамдык менен келгендиктен турак үйлөрдүн пайдубалына чейин жайпап кеткен. Кырсыктан айрымдар ата энесинен, бир тууганынан жана баласынан ажырады. Учак өрттөнүп атканынан эле келдик. Келип каразак ширди, ушундай үйлөр шыпырып кетти. Анан келдик каразак. Ошо бут өлөк, кол өлөк, ар кимиз ар жерде жатышты. Чыгарганда чыгардык. Авиа кырсыктан жаракат алгандардын аты жөнү такталып, жакындарына маалымат таркатылууда. Ал эми каза болгондордун өздүгү азырынча белгисиз, анткени көпчүлүгүнүн келбети таанылбай калган. Мындай аябай караңгы болчу да, караңгыда анан эшик аябай жарык болуп кетти да. Анан ошо чыкканда эме тиги эшикте деген бир эме самолеттон кулап түшкөн адам эшикте жаткан экен. Ошону көрдүк. Анан тааныш адамдарыбыздан 5 адам болуп калды. Тез жардам кызматы өзгөлтүксүз иштеп жабыркагандар ооруканага жеткирилүүдө. Акыркы маалыматка ылайык, жалпы 32 адам жеринен каза таап, 20 киши ооруканага жаткырылган. Өкүндүргөнү түшкү саат 12:00 чейин 9 адамдын дене бөлүктөрү күч органдары тарабынан табылып, учурда сөөктөрдүн тек жайы аныкталып жатат. Азыр эле мынау бузулган үйлөрдүн арасынан бир адам табылып, реанимация жасалып, ал дагы өзүнө келип шаарга жөнөтүлдү. Эки палатка ачылып азыр иштеп атат. Негизинен билип атам, оор кырсыкты укканда ар кимге эле көпчүлүк учурда оңой эмес. Бирок медиктер ар кандай жардам берүүгө даярбыз. Шаардагы бүт жакынкы больницалардын бүт бардыгы ушул күтүлүүчү немелерге багытталып, мобилизация болуп, керектүү жардамга даяр. Өкмөт өкүлдөрү кырсык учкучтардын катасынан улам келип чыкканын айтышууда. Анткени ал мезгилде 325 метрден алдын көрүүгө мүмкүнчүлүк болгон. Мындан улам эрежеге ылайык конууга уруксат берилген. Учак жалпы 23 турак үйдү басып, 60га жакын үйдү жарак сабалга алып келген. Адистер да айтып атат, ушул экипаждын өзүнүн гана күнөөсү болуп калды деп. Ошол кичине туман болуп, булар өтүп кеткен паласадан. Коно турган паласадан өтүп барып, анан кийин жанагындай биздин дача участкасына түшкөн.
Учурда кырсыга кабылгандардын жакындары үчүн атайын чатырлар тигилип, тамагаш берүү иши башталды. Ысык чай берилип, дарыгерлер психологиялык жардам көрсөтүшүдө. Учурда окуя болгон жер толугу менен курчоого алынып, күч органдары жана дарыгерлерден сырткары эч ким киргизилбей жатат. Куткаруу ишине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 300, ички иштер министрлигинен 500, тез жардам кызматынан 60 кызматкер тартылган. Учурда атайын чатырлар тигилип, жергиликтүү эл тамагаш жана ысык чай менен камсыз болууда. Менттер чыгып атат, баягы адамдын өзүнүн денесиненчи, муну да айтып коюшубуз керек. Себеби дегенде жанагынча оор жүк менен келип конгондон кийин ал фундаменттен берген үйлөр бар. Анан кээ бирлери эми ошонун астында кудай жалгап, кээ бири тирүү чыгып атат. Чаражан баягы урандылардын астында калып калган, ал жерден да тирүү чыгып, мынакей азыр эле көрдүңөр өзүңөр, бир биздин өзүбүздүн жараныбызды алып кетти. Ушул тапта окуяны министрлерден куралган өкмөттүк комиссия иликтеп жатат. Бул учурда башкы прокуратура учактын кулашы боюнча кылмыш ишин козгоп, тергөө амалын баштады. Кошумчалай кетсек, экипаждардын бардыгы Түркиянын жарандары экени аныкталды. Учактын капитаны Ибрагим Гүлжан, экинчи учкуч Казым Өндүл жана жүк ташуучу эки кызматкер болгон. Алардын үчөө жеринде каза таап, бирөө ооруканада көз жумган. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Сагыналиев, Ынтымак, Чүй облусу. Чүй облусунун аймагында кулап 30 ашуун адамдын өмүрүн алган учактын алгачкы кара кутусу табылды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитов билдирди. Кырсыктын чоо жайын иликтөө үчүн эл аралык авиациялык комитеттин адистери да чакырылган. Чүй аймагында кырсыкка кабылган учак Turkish Airlines компаниясына эмес, AST Hava Yolları фирмасы таандык болуп чыкты. Бул тууралуу аталган ишкананын Стамбулдагы башкы кеңсесинен билдиришти. Аталган фирма 2004 жылы ачылган, ал фирма дүйнөнүн ар тарабына кымбат баалуу буюмдарды, зыяндуу заттарды, тез бозулуучу тамагаштарды, жаныбарларды, гуманитардык жардамдарды ташыйт. Орусия президенти Владимир Путин көп сандагы адам өмүрүн алган учак кырсыгына байланыштуу өлкө башчы Алмазбек Атамбаевке көңүл айтты. Бул тууралуу Россия Федерациясынын президентинин маалымат кызматы билдирди. Өз телеграммасында Путин Россия кыргыз элинин кайгысын тең бөлүшөрүн белгилеген. Каргашалуу кырсыктан жакындарынан айрылган жарандарга көңүл айтып, жабырлануучуларга тез сакайып кетүүсүн каалады деп айтылат билдирүүдө. Ошондой эле Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев да учак кырсыгынан каза тапкандарга байланыштуу кыргыз элине көңүл айтты. Мамлекет башчысы Нурсултан Назарбаев жана жалпы казак эли Бишкектин жанында учак кырсыгынан каза тапкандарга байланыштуу кыргыз элине көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөт деп айтылат билдирүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан Боинг 747 учагынын авиациялык кырсыгынын натыйжасында жабыркагандарга көмөк көрсөтүүнү каалаган жарандардан гуманитардык көмөк кабыл алуу пункттарын уюштурду. Көмөк көрсөтүүнү каалаган жарандар Бишкек шаары Горький көчөсүндөгү 142 үйгө министрликтин Ош шаардык башкармалыгына кайрылса болот. Ош шаары Шакиров көчөсү 16 үй министрликтин облустук башкармалыгы. Ошондой эле республиканын областарында жабыркагандарга гуманитардык көмөк кабыл алуу пункттары уюштурулууда. Өзгөртүү киргизилген конституция иштей баштады. Ага ылайык баш мыйзамдын 20 беренеси алымча кошумчалар менен оңдолот. Ал эми дагы 5 берене ушул жылдын декабрында күчүнө кирет. Мыйзамдын өзгөртүлүшүнө каршы болгондор четтен чыкканы менен демиркечилер жаңы конституция аркылуу мыйзам чыгаруу жана аткаруу бийлигинин ишиндеги кемчиликтерди жоюуга болот дешкен. Ал эми саясатчы серепчилердин бул жааттагы пикирлери кандай? Нуржамал Баргыбаеванын материалында. Баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдум өткөрүлүп, добуш бергендердин 80% макулдугун берген. Ошонун негизинде 2010 жылы кабыл алынган Кыргыз Республикасынын конституциясын өзгөртүү мыйзамына президент Алмазбек Атамбаев кол коюп берди. Бул күнү өзгөртүлгөн мыйзам толугу менен күчүнө кирип, жалпы 25 берене толукталып кошумчаланды. Баш мыйзамдын 24 беренесинин 2 бөлүгү жаңыланып, кандайдыр бир келишимдик милдеттенмелерди аткарууга мүмкүнчүлүгү жоктор болсо да, эч ким эркиндигинен ажыратылышы мүмкүн эмес деген чечим чыкты.
26-ші беренесіне геноцид және экоцид қылмыштарына ескіру мөнөтін қолдануға жол берілбейді деген 7-ші бөлік қошымшаланды. Әлемі 36-ші беренеге кірген өзгөртуге лайық, эми никелешіп жатқан екі адамдың мақұлдығысыз никеге жол берілбейді. Булардан сырткары 95 беренен өзүндөле 7 бөлүм толукталып өзгөртүүлөргө дуушар болду. Алардын баары жогорку жана жергиликтүү соттордун судьяларына киргизилген чектөөлөр боюнча. Маселен, 2-чи бөлүмдө судья кынтыксыз жүрүм-турум талаптарын бузган учурда кызмат ордунан бошотуу белгиленген. Жалпы бул беренеде сот системасынын мыйзам бузуулардан тазалап, алыстатуу жолу максатталган. Елге зыян келтирип, мамлекеттин элдин акчасын жеп алып, жолусу мүлкүн алып алып кетип калгандарды кайра сурогуна карабай туруп келип, соттоп териштирүү иштерин иш козгоопунда жүргүзгөнгө толук мүмкүнчүлүк түшүлдү да. Бул өзгөрүүгө учураган баш мыйзамдын 5 беренеси ушул жылдын декабр айында күчүнө кирмекчи. Алар 70, 72, 75, 81 жана 87-чи беренелер. Мында жогорку кеңештин жана өкмөттүн иш тартибине жаңылануу болот. Андыктан долбоордо мыйзам талабына ылайык жылдын аягында күчүнө кириши каралган. Жанагы жогорку кеңештин депутаты премьер-министр, биринчи вице-премьер-министрликке көрсөтүлгөн болсо, ошолордун жогорку кеңештеги депутат боюнча статусу жөнүндөгү маселелер ушул 2017 жылдын декабрынан күчүнө кирет. Аталган 5 беренен ичинде өкмөт башчынын укуктары кеңейтилип, жоопкерчилигин жогорулатуу бөлүмдөрү бар. Бул өзгөртүүгө саясатчылар оң баасын беришүүдө. Анткени мурунку конституцияга ылайык премьер-министр жогорку кеңештин көзүн карап, коалицияга баш ийип келсе, эми башка мамлекеттин башчылары менен тең ата сүйлөшүп, бирге кызматташууну мындан ары жандандырууга жол ачып берет. 89-чү берене премьер-министр өкмөттү башкарат. Анын иши үчүн жогорку кеңештин алдында жеке жоопкерчилик тартат. Бардык аткаруу бийлигинин органдары тарабынан конституциянын жана мыйзамдардын аткарылышын камсыз кылат, сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт жана эл аралык келишимдерге кол коет. Өкмөттүн жыйналышын өткөрөт, өкмөттүн токтомдоруна жана буйруктарына кол коет, алардын аткарылышын камсыз кылат. Административдик ведомстволордун жетекчилерин дайындайт жана бошотот. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларын дайындайт жана бошотот. Себеби өкмөттүн кабыл алган чечимдери туура эмес болуп калса, ошол көпчүлүк коалициядагы парламенттеги алдагы жооп берет. Эгерде өкмөт отставка кете турган болсо, коалициядагы автоматтуу түрдө кетиш керек. Жогорку кеңештин төрагасы да кетиш керек да отставкага. Белгилей кетсек, өкмөттүн укуктары жөн жерден кеңейтилип, 25 берене бекеринен толукталган жок. Анткени бул жол аркылуу Кыргызстандын көз карандысыздыгын бекемдеп, парламентаризмди күчтөндүрүүгө үмүт бар. Бирок бул өзгөртүүгө көптөгөн саясатчы, активисттер каршы пикирлерин билдиришкен болчу. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузриков, Ынтымак. Карасуу районундагы 30 адыр айылынын 100 жакын жашоочусу бүгүн нааразычылык акцияга чыгышты. Алар айыл башчыга 8 ай мурун жабылган оорукананы калыбына келтирүү талабын коюшту. Себеби аймактык оорукананын төрөт үйү, терапия жана балдар бөлүмү жабылып, айыл тургундарына кыйынчылык жаралган. Жалпы 18 миңге жакын калкы бар айылдагы бейтаптар эми Ош шаарына же Карасуу районуна барып дарыланууга туура келет. Буга нааразы болгон элдин арыз муңун кабарчыбыз Алмашы Бараталиева угуп кайткан. Карасуу районунун 30 адыр айылындагы төрөт үйү мындан 8 ай мурда талапка жооп бербейт деген жүйө менен убактылуу жабылган. Бул акыт аралыгында эч кандай бул төрөт үйүнө ремонт иштери дагы жүргүзүлгөн эмес, эми мындан ары төрөт үйү толук түрдө иштебейт деген маалыматты уккан 30 адыр айылынын тургундары нааразычылык акциясына чыгышууда. Айылдагы төрөт үйү иштебей калгандан тарта жашын элдер ооруканага жетпей ара жолдо төрөгөн учурлар көбөйгөн. Себеби Оштогу же райондук төрөт үйү алыстык кылат. Биздин роддомубуздун жабылып калганына байланыштуу мен эки келиним тең боюнда бар болчу. Чоң келиним ушу биз антиминтип машина таап колхоздо роддомго жеткиричекти жолдо төрөп койду. Митингге чогулгандардын айтымдарында айылдагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бейтаптарды кабыл албай, көпчүлүк жаш келиндердин төрөшүнө каршылык көрсөтүшөт. Мисалы каның аз же балаң оорукчан төрөлүп калышы мүмкүн дегендей одоно сөздөр менен коркутушат экен. Андан сырткары дарыгерлер бейтаптарды Ошко барып текшерүүдөн өтүүсүн талап кылып, акчасына жараша мамиле кылыш шаарында кошумчалашты. Боюнда барлар келет, башкалар келет, эме болгондо жакшы кабыл алып келбестен канча акча менен келдиң, эмне менен келдиң деп кабыл алат, кабыл алып акчасын алат. 30 адырлыктардын ачыктаган бул маалыматы канчалык деңгээлде туура экенин билүүгө мүмкүнчүлүк болбоду. Себеби аймактык оорукананын дарыгерлери бөлмөсүнүн ичинен бекитип, сыртка чыгышкан жок. Алардын жашынып отурганын терезеден көргөнүбүз менен маалымат ала албадык. О, беркеде жокпу?
Бул оорукананы капиталдык ремонттон өткөрүү үчүн айыл өкмөттөн 165 000 сом бөлүнгөн. Аны менен катар УЗИ жана жүрөктү текшерүүчү заманбап аппарат алынып келингени менен иштетилбей жатканын мындагылар айтышат. Ал эми үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун врач-гинекологу Шайыр Тынаева төрөтүү талапка жооп бербей жабылганын айтып гана тим болду. Июндан бери 8 ай болду жабылды, ремонтко жабылды. Айтып атпайм ба, не соответствует новому требованияга. Ошон үчүн жабылган. Аны биздин колубузда эмес да, бизден келгейт да. Ооруканадагы мындай башаламандыкты калыбына келтирип берүүсүн суранып, айылы бийлик өкүлдөрүнө бир нече ирет кайрылуу жасашкан. Бирок эч кандай тыянак чыккан эмес. Айыл башчынын айтымында төрөтүүнүн иштен чыкканына андагы кеткен чыгым акталбай жаткандыгы себеп болгон. Тагырагы ооруканада бир айда 30 төрөт кабыл алынчу. Эгер төрөтүү иштесе бейтаптардын саны 50 жетиш керек. Ошондо гана дары дармек алууга каржы тартыштыгы жаралбайт. Бул төрөтканада мыйзамы боюнча борбордук ооруканалардан 45 километр алыстыкта болуш керек экен да мындайдагы. Анан ошонун коммуналдык услугаларын азыркы учурда айтканына караганда төрөт аз болуп алын каптабай жатат, өзүн өзүн актабайт экен. Эгер маселе оң тарапка чечилбесе, айыл өкмөттүн жумуштан кетүүсүн талап кылабыз дешет 30 адырлыктар. Андан сырткары бул багытта өлкө башчыга чейин кайрылуу жасоону пландап жатышканын кошумчалашты. Себеби аймактык оорукананын бир гана төрөтүү эмес, андагы терапия жана балдар бөлүмү дагы жабылган. Алмаш Бараталиева, Азан Бузриков, Ынтымак. Таш көмүр шаарындагы Казакстандык Авинион компаниясы куруп жаткан ферокошундуу заводунун жумушчулары бир жылдан бери майналарын алыша элек. Кошуна өлкөнүн компаниясы 2015 жылдын сентябрь айында курулушун токтотуп, каржылоону дагы үзүп салган. Бирок компания курулуштун күзөтчүлөр менен суу топтогучтун кызматкерлеринин майнасын төлөп берүүгө тийиш болчу. Ошентсе да 30га чукул жумушчу 2016 жылы ичинде бир дагы тыйын акча алышкан жок. Маяны ала албай жүргөн курулушчулардан Кылымжан Азамат кызы кабар алып келди. Ал жерде сурагыңыздар көбүн эле базарларга карсы, магазиндерге карсы кредит алып алган. Таш көмүр шаарындагы ферокошундуу заводунун жумушчулары 11 айдан бери айлык акысын албай иштеп келишүүдө. Бүгүнкү күндө ишкана кызматкерлерден маяна боюнча 2 миллион сомго жакын карыз. Жылына 100 миңдей айлык алышы керек болгон жумушчулар 12 айда 5 эле ирет аздан аванс алышкан. 16 жылы мен адашпасам 4 жолу айлык дейм, аванс айлык алдык. Бирок мен да ала турган 84 миң айлыгым бар да. Карызга сурайсың, азы барз элечи. Магазиндерден, базардан, анан жанын тоосу болсо берип каласың, анан кредит аласың. Айлык маселесин чечип беребиз деп коңшу Казакстандагы компания жетекчилиги 6 жолу сөз беришкен. Бирок ушул күнгө чейин чечилбей келүүдө. Ал эми жумушчулар айлыгына ишенип, насыяларды алышканын айтышат. Директорден акча сурап, качан болот экен деп, директор эстиги жоксу, жогору жактарга чыгат. Мынакей болот экен, ушу бир 10 күндүн ичинде акча болот дейт, кайра кетебиз. 10 күндөн келсек эле кайра дагы бир 15 күндө айтат. Биз декабрды күттүк, декабрда дагы болбогондон дагы декабрда күндө келип жаттык да ишканага. Таш көмүр шаарындагы ферокошундуу заводдун курулуш иштеринин учурда 20%га жакыны бүткөрүлгөн. Ал эми бул завод 2014 жылы май айынан ишке кирген болсо, 2015 жылы сентябрь айында өз ишин токтоткон. Учурда бул жерде кароочулук кызматта 18 адам иштейт. Учурда заводдо курулуш токтогон, ал эми айлык акы ала албай жаткан 22 жаран бар. Аталган ишкананын жетекчилигинин айтымында келе жаткан февраль айында айлык акы маселеси чечилерин билдирди. Бирок буга чейин жаңы жыл алдында да жумушчулардын акысы толугу менен төлөнөт деп айтылган. Курулуш иштери токтогон. Финансалык маселелер боюнча курулуш токтогон. Учурда бул маселелерди азыр мына биздин кыргыз өкмөтү карап атат. Ушу 25-нчи январга чейин чечилиши күтүлүп атат. Кыргыз өкмөтү тарабынан документ иштеринин толук бүтпөй жатышы заводдун курулушун кечеңдетүүдө. Белгилей кетсек, заводдун курулушуна Түштүк Кореядан 75 миллион доллар инвестиция каралган. Эгерде ал ишке кирсе, жылына 200 миң тонна продукция өндүрүп, миңге чукул адам жумуш менен камсыз болмок. Кылымжан Азамат кызы, Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Таш көмүр шаары.
Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар улантат. Казакстанда тургундардын убактылуу же туруктуу жашаган жери боюнча каттоого туруу жөнүндө мыйзам күчүнө киргенден бери өлкө аймагындагы калкты тейлөө борборлорунда узун кезек күтүүлөр түгөнбөй келет. Бул арада белгисиз себептерден улам кишилердин каза болуп калган учурлары дагы катталууда. Кесиптеш калкты тейлөө борборлорунда учурда абал кандай, анан алдам өлүмдөрү дагы катталды деп айтылууда. Ал Казакстандын кайсыл аймагында болгон? Алматыда калты тейлөө борборунда кезек күтүү учурунда бир адам каза болгон айтылууда. Буга чейин дагы Баралдай шарчасында да ушул сыяктуу окуялар катталган. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка дүйнөлүк жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Сиздер менен мен Асель Бусурманкул кызы, саламатсыздарбы? Казакстандын Алматы шаарында калкты тейлөө борборунда бир киши кайтыш болду. Бул тууралуу окуяга күбө болгондорго шилтеме кылып, жергиликтүү ММКлар кабарлашууда. Райондук ички иштер департаменти орто курактагы эркек кишинин каза тапканын тастыктады. Күбөлөрдүн айтымында маркум убактылуу катталуу үчүн кезекте турган. Калкты тейлөө борборунда кезек күтүү учурунда каза болгон бул экинчи көрүнүш. Эскерте кетсек, 11 январ күнү дагы Баралдай шарчасынын 59 жаштагы тургуну жашаган жери боюнча каттоого туруу үчүн келген малда көз жумган. Убактылуу жана туруктуу жашаган жери боюнча милдеттүү каттоого туруу боюнча мыйзам күнүнө киргенден бери Казакстандагы калкты тейлөө борборлорунда болуп көрбөгөндөй узун кезек күтүүлөр жаралууда. 3 айдан бери Иракты Мосул шаарын согушкерлерден бошотуу операциясы уланууда. Өкмөттүк күчтөр өз карамагына алган райондордун биринде тынч жашоо жанданып, тургундар кадимкидей тирилигин өткөзө баштады. Анда дүкөндөр ишке кирип, жашоочулардын да тамак аш тартыштыгы жоюлган. Бул Ирактын Мосул шаарындагы чыгыш райондорунун бири. 2 жыл Ислам мамлекети согушкерлер уюмунун көзөмөлүндө туруп, мындан бир аз мурдараак эле өкмөттүк күчтөр тарабынан бошотулган. Учурда бул жерде жашоо кайра жандана баштады. Көчөлөрдө дүкөндөр иштеп, тургундар кеңири жүрүп калышты. Абал бир топ жакшы. Жолдор ачылып, эл мурдагы жашоого кайта баштады. Жаратканга жана бизге жардам берген өкмөттүк аскерлерге ыраазыбыз. Азыр бизде баары акырындык менен калыбына келе баштады. Тамак аш жетиштүү, айтор баары жакшы болот. Бирок бул аймактан алыс эмес райондордо согуштук аракеттер дали болсо уланууда. Мосулдан дагы бир канча бөлүгү террорчулардын карамагында турат. Мосулду согушкерлерден бошотуу операциясы өкмөттүк күчтөр тарабынан 3 айдан бери уланып келүүдө. Бул аймак биринчилерден болуп бошотулган болчу. Эки тараптуу кагылышуулар күчөгөн маалда айрымдар качып кетүүгө аргасыз болсо, кээ бирлери шаар аймагынан чыга алышкан эмес. Эми болсо мында муниципалдык кызматтар иштей баштады. Алдыда дагы көп иштер бар. Аймакты ичүүчү таза суу жана электр энергиясы менен камсыз кылуу керек. Ага катар талкаланган ооруканаларды калыбына келтирүү зарыл. Көп жерлерде суу түтүктөрү такыр жараксыз болуп калган. Биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Тахрир районуна ичүүчү таза суу жеткирүүнү уюштурганбыз. Бирок ал да толук ишке кирбей жатат. Кантсе да бул райондо жашоо кайра мурдагы абалга келе баштады. Бирок тургундардын айтымында талкалаган имараттарды, баалуулуктарды кайра куруу үчүн бир топ убакыт керектелет. Ошентсе да тургундар согушкерлерден боштондукка чыгышканына ыраазы. Европа өлкөлөрүндө жайылган куш тумоосу качан басаңдары белгисиз. Саламаттыкты сактоо министрлиги жана канаттууларды коргоо уюмунун адистери кабарлашкандай, орунун жайылуусун көзөмөлгө алган менен вирусту такыр эле жеңип чыгуу оңой болбору анык. Алар дүйнөнүн ар бурчунан жер которгон канаттуулар аркылуу вирус кайра-кайра жандана бериши мүмкүн деп тынчсызданышууда. Европага куш тумоосунун кайтышы закон ченемдүү көрүнүш эмес. Мындай билдирүүнү бүткүл дүйнөлүк канаттууларды коргоо уюмунун адистери жасады. Алардын айтымында кырдаал мындан ары начарлашы мүмкүн эмес. Такай көзөмөлдөр жүргүзүлүүдө. Бирок Азия өлкөлөрүнөн жер которгон жапайы канаттуулардан вирус жайыла берет деп эскертишүүдө. Азыркы учур баарыбыз үчүн өтө оор мезгил. Биз муну жеңип чыгышыбыз керек. Вирустун жайылуусун көзөмөлгө алуу менен бирге кырдаалды жөнгө салабыз деген ишенимдемин. Бирок Азия өлкөлөрүнөн жер которгон канаттуулардан кайра эле оору жандана бериши мүмкүн. Учурда Европа өлкөлөрүндө H5N8 деп белгиленген куш тумоосу жайылып жатат. Вирус Германияда, Австрияда, Венгрияда жана Франция сыяктуу өлкөлөрдө катталды. Франция бийлиги вирусту жайылуусун басаңдатуу үчүн 100 000 деген канаттууну жок кылууну туура көрдү. Бирок бул чаралар аймактык фермалардын экономикасына кесирин тийгизди.
Канаттуларды жоқылардан мұрда, абалды жақшылап текшеріп көріш керек. Егер чынында еле қорқыныш жаралса, анда рұқсат берілет. Бұл болса жөн жерден еле, канаттуларды жоқыла берген тура емес. Европада куштумоосу өткөн жылы кайра жанданганы байкалып, батылы жайылып кеткен. Вирустан Франциянын түштүк батыш тарабы катуу жабыркап, канаттуу этин сатыкка чыгаруу жана экспорттоо кескин кыскарган. Андан фуагра деликатесин чыгарган ишмерлер 500 миллион чыгымга учурашты. Ушул жана башка маалыматтарды ынтымак чекит кеже сайтынан дагы тапсаңыздар болот. Биз болсо программабызды жыйынтыктайбыз. Алдыда ауа ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү болсун. Ауа ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today соода маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот. Кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.